Это че, кто хозяин? Этого я не знаю. Вот это сделано кустарным методом. Согласен. Это вредит здоровью. Вы знаете, в интернете видели, как Замзам, да, фирма, как если его не делают? ошибаюсь? Я, вы видели, как его делают? Газ, там, кадимки эле газ бар го, ошо менен сюда раствор кошулуп, химикаттарды кошуп. Вот, пожалуйста, подделка, голимый подделка. И плюс еще контрабанда. Түшүндүңбү? Оларды алып, складын таап, изъятие кылып, жоопко тартпайсың. Кто хозяин? Хозяин. Азыр айтат. Men. Муну кайдан алдыңыз? Hop, firma olib kelardik, chaqirdim. Mana shu Zamzam yangi firma chiqdi bu. Hozir egasini chaqirdik. Мындай канча штук? Ошол эле, ошол эле. Ошол эле калды бизде. To'ppa to'g'ri. Аксакал, биз муну изъятие кылабыз. Hozir. Уничтожение кетиребиз, сизди штраф салабыз. Эмнеге дебейсизби? Анткени сиз ушуну билип туруп, контрабанда, подделка. Бул подделка экенин, аксакал, кудай карап турат да, билесиз да, подделка мына. Кока кола мындай чыкпайт. Бул жерде фирманын өзүнүн крышкасы болот. Акциз markasi borligini Акцизный olyapsiz. Марканы мына жасап коебуз, мына. Накта, мына. Жок. Тоже подделка. Мунун да подделка, мунун да подделка. Көрдүңүзбү? Азыр кайсы фирма алып келди? Manavini. Кайсы фирма алып келди? Билесизби, кайсы фирма? Bilamiz. Неме деген фирма алып келди? Alkador. Alkador. Алкадос, жазып. Алкадос. Алкадосту таап, складын текшерип, рейдер текшерип, керек келгенде полный товарын изъятие кыласыңар. Анан видео отчет бересиңер. Макулбу? Анткени бул силерге сатты, он упаковка. Тияка сатты, он упаковка. Бир 3-4 фура грузовикти Ош боюнча таратып. Ha, buni manoniki nima ekan? Movi to'naniki Fantaga almashib qolibdi, Fantani qo'liga bosilib qolibdi. Фантаны колго алмашпай эле подделканы алып келишкен. Мына подделка экени көрүнүп турат. Поняли, да? Найти вот эту компанию, которая привозит это, принять меры, не давать. Раз, видео. Аксакал, биз муну барып изъятие кылабыз. Макулбу? И анан мындан кийин силерден алган продукцияны эми ичип атасыздар, эми сатып атасыздар. Муну ичип бирөө калса. Yo'q, biz manaqa endi aktivlik bilan ketib Ай, акцизден кайта эле баштан баштай беребиз. Подделка деп атса, кайра акциз. Bo'ldi, endi bilib oldik, bilib Мына oldik. Көрдүңүз, алып чаптап койгон. Bilib oldik. Булар чара көрөт, биз атайын, силер макул айтасыңар, бизге сатып кетти. Бул силерди албагыла. Азыр биз барсак эле баары айтат. А бизге сатып атпайбы? Сатып атса, албагыла. Bilib oldik. Баарыңар билесиңер арзан. Анткени арзан деп аласыңар. Сатпай эле. Бул жерде адамдардын ден соолугу турат. Макулбу? Силер болсо, вот их наказать и тех, которые сюда посылают. Понял, да? Срок завтра. Будем там. Алып маны. Баардыгы ушундай экен. Жок, бул бар кола. Buyaqlarda bor ekan. Колада бар. Аксакал, чакырып келчи, жанагы чакыр, жанагы чакырып келчи. А, аксакал, келиңиз бери. Көрдүңүзбү? Мына бул оригинал. Келиң. Kel, mana men olib. Келиң, келиң. Тигинден битте бир бөтөлкөнү алып келчи. Мына, аксакал, сиздердин кошуна, а? Кошунада мунуку таза. Bizniki, ha. Ha, мына сиздики, а? Мына бул жерде таза, подделка жок. А тетигинде алып кел. Мунуңуз подделка. Муну ичип алып бирөө өлүп калсам. Bo'ldi, buni biz bildik, nima qilamiz. Айтыш керек, азыр акт түзүп туруп эле. Акт түзүп, азыр полностью бир компания, кайсы компанияда экен? Kompaniyani hozir men aytayin buni. Atini topib aytib beraman hozir. Айтасыңар, биз Ha. түнү менен Ey, балданы берчи. товарын изъятие кылып, уничтожить этип. Bo'ldi, bo'pti, xo'p. Мына, аксакал, мондай гана сатышыңар керек. Хоп, Эми хоп. балакет эле, билесиңер да. Тигин албагыла, арзан болсо. Bo'pti, xo'p. А бирөө ууланып өлүп калса эмне? Bo'ldi, oldi. 88 yaşında. Баардык эми бүт мыйзамдуу да. Биздики. Азыр Алмаз Асканович, биз бул акцизный маркалардын баарын өзгөрттүк. Чоңойттук. Баардыгы крышканын астында жабылат. Жаңы дизайн менен болду. Как раз сахаросодержащийлар дагы баардыгы ошентип кетет. QR код менен. Айырылганда вот айырылды. А сонуку чыкты да уже. Бул жанагы мында да сахар бар да. Сахаросодержащий. Сонуку отдельно кетти бизге сырттан кирип аткан суулар. Ооба, аны дагы буме кылалы деп. Айырып ачканда айырылды. Кыргызстандан чыккан продукцияларга, ооба, ошо. QR кодду сканировать этип. Алып келчи. Алып келип бер. Алып келчи. Прямо. Могу жерге алып келип. Алып келип, сразу эле көрсөтөт экен да. QR-код сканировать этет. Кандай? Готово. QR-код кичинекей го. Алынбайт. КР 25 21 146 59. Ушунун баардыгы базада турат уже. Это что? Этот номер, получается, он повторяется здесь. Я поэтому можем отследить, ким сатты, качан сатты, кимге сатты. Ар бир чыккан суусун, ар бир чыккан суусун. Спиртной саткан магазиндер барбы? Кал жагында? Жеңиш. Азыр мындай бир маселеде акылдашып отурган. Децентрализация деп биз канча жыл болду эми, эс тарткандан бери эле 30 жыл болду. Децентрализация өзүнө окшогон мэрлерсиз болбойт экен. Бир токтомду чыгарып коюп эле, бир мыйзамды чыгарып коюп туруп эле, бүгүнкү баштап децентрализация десең, андай болбойт экен. Ошондуктан бир сунуш да, мындай ой калчап дегендей. Азыр Ошто, ошо Ош шаарында серый, налогко көрүнбөгөн зона канча? 30 проценттей чейин, ошо 30 процентке чейин контрабанда, ошол нелегальный продажа десе болот экен го деп, деңгээлди көтөрүп берсең, башка Кыргызстан боюнча баардык мэрлерге ушуну мындай сунуш кылат элек да. Мына иштесе болот экен го. Мына Оштон баштадык элек, децентрализацияны баштадык, НСПнын 50 процентин Ошко бердик элек, кадимкидей контрабанда азайды, серый схема азайды. Анткени Теневойлор бар. Мэрлер заинтересован болуп турат. Азыр мэрлер не заинтересован? Чогулабы, чогулбайбы, башка оорубайт. А ушуну өзүңө окшогон бир каарман керек да. Ошого макулсуңбу? Баардыгы мэрияга калат. Уланбек Асакаевич, мындай да, НДС боюнча мен көздөй канча ошол 50% калтырып бергиле бизге, шаардын развитиясына депчи. Азыр бизде 3,5 миллиард сом бюджет кабыл алганбыз. Ал чогулбай, чогулбай, алла билет, бирок стараемся. Ошонун ичинен где то бир 300 миллиардты, 300 миллиардты защищенный статья, а развитие эчтеме жок. Мынакей, урматтуу президентибиз бизге 2 миллиард, 2 миллиард 200 миллион бөлүп берди, жолго 586 миллион бөлүп берди, анан дагы башка дагы 1 миллиард берди да. Могу сага 10% сеники деп койсо, ар бир клиент даже бир шоколад алгандагы уже чек алат да. Азыр бизде эч ким чек албайт да, чек карабайт. Мына Мына Нурбекти астыга салып алып чуркатып эле. Бул өзү 160 килограмм алып койт. 7 айда Ош шаарына беш болсо 1 миллиард, 1 миллиард, 1,5 миллиард, 1,5 миллиард. Акциздер канча? Дополнительно кошулат. 2 миллиард жылына. Моундай болуп койчу. Сравнение. Ош шаарында жаркырабайбы, туурабы? Анан ушул 24кө караганда. Масштабирование деп кийин по республикага. Анда 3 миллиардка чыгат. 28 болсо. 3 миллиардка чыгат, 1,5 миллиард плюсуга калат. НСП канча чогултасың? 2 миллиард, жылына 2 миллиард. 2 миллиард чогулсаң, азыр биз сендерге президентибиз колдоп берсе, указ чыгарып берсе, жылына 1 миллиард железно кошулат, туурабы? Зато Железно кошулат. Мен оорубасам бакыт. Зато смотри, кандай болот, булар заинтересованный, мотивированный. Ишкана канча чек басты, бул ишкана канча чек басты? Эмне үчүн, допустим, бул контролдер менчи, эмне үчүн мага, допустим, 2,5 миң сомдон соода кылып чек берген жоксуң депчи. Спиртной бар экен. Кана десе. Канча, объему канча экен? Үч бул. А поставщик кто? Поставщик кто? Меники эмес. Өзүнөн сурагыла да, поставщик. Сенин негизинде башка региондордо Талас, Нарын, Чүй, Көл, Балыкчы. Повторно. Повторно дагы.